Мен Шерботоев Сатыбай Карыпбаевич, 1952 жылы туулгам. Бүгүн 12-июль 2020-жыл. Мынабу Жайыл ата, Жайыл баатыр музейине келип, өзүмдүн Апрель баатырдан алган китебимди Насыралиев Русланбекке, Жайыл коомунун төрагасы Насыралиев Русланбекке жана Темиржан эне аялдар канатынын төрайымы Асанкулов Бекболго тапшырганы келдим. Бул китеп Апрель баатырлары жөнүндө жазылган жана дагы мынау Панфилов районунда кайтыш болгон Султаналиев Эмил, Чалбаев Дүйшөнбек деген эки балабыз бар болчу, ошолордун эстелигине арналып жазганбыз. Бул жерде ошол китепке жардам берген кишилердин дагы аттары, фамилиялары жазылган. Анан эми мынау Жайыл атабыздын коомуна китеп тапшырып аткан себеби ушул баатыр, элин коргогон, жерин коргогон, мекенин коргогон атабыздын арбагы элибизди колдой жүрсүн, журтубузду колдой жүрсүн деген ниет менен келип тапшырып жатам. Мына өзүмдүн ырларымдын ичинде Апрель баатырларга арналган ырымды окуп берейин. Кан кечип элим турганда, дала эр түштү зынданга, жыйналып барды Ак үйгө, тайманбастан Бакиевди кууганга. Басып алды менчик кылып бийликти, багынткансып чокудагы бийикти, аттырды го улуу кыргыз элимди, аткансымал аркар кулжа кийикти. 6-апрель күнүндө башталды чатак түнүндө, касиеттүү Талас жеринде, атабыз Манас элинде. Таластын эли козголуп, бир кишидей топтолуп, Бакиевди кетсин деп митингге чыкты коштолуп. Жөнөтүп койду Жапарды, чечсин деп элде капаны, байкабастан ал көсөл кетириптир катаны. Ички иштер чоңу Кангентти алыптыр колго бул ишти, коркутуп элдин баарысын, баштаптыр камап тыңдуусун. Башыбыз турса биригип, иш кылалы үйрүлүп, шейит кеткен жигиттер келгесип бүгүн тирилип. Белди бекем байлайлы, артты көздөй кайтпайлы, бет алган жака бек туруп, баатырлык ишти баштайлы. Шейит кеткен балдардын ата журтун сыйлайлы, ишке ашырып баатырлардын кересин, бекерге карап турбайлы. Иштейли, балдар, чогулуп, калбайлы бекер отуруп, аракетти жасайлы, ырыс алды ынтымакка кошулуп. Тургузалы баатырларга эстелик, жүрөдү дайым эскерип. Күлгүн жаш кеткен жигиттерди эстесем, жүрөк чиркин кетет экен теңселип. Оттон да кайра тартпастан, кайрылып артка кайтпастан, душмандын аткан огуна жүрөктү тосту качпастан. О дүйнө аалам көчтүбү, энелер көз жаш төктүбү, ушундай зөөкүр акмактан кыргыз эл абдан өксүдү. Ак үйдүн үстү автомат, ок атылды чачырап, ажалга кеткен баатырлар жыгылып жатты кансырап. Кызматты кылып дарыгер, кансырап барды дала эл, ажалдан алып кала албай жамынды шерлер кара жер. Бутуна тийген октору баса албай барып токтоду, Бакиев кылган ааламат эзилтип жүрөк козгоду. Жапжаш бир бала, 19, айткандан аны коркобуз, укканда кабар эне ата кан кусуп аны жоктоду. Каректен окту атышты, жалындаган каңкыр отун чачышты, Бакиевдер топтолуп батышты көздөй качышты. Тарс этип мылтык атылды, топтолгон элим чачылды, байкабастан кыргыз эл Бакиевди качырды. Минскини көздөй жөнөдү.